Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн сизге Фуркаттын центрине жакын эле жерде жайгашкан, Алиханов көчөсүнөн сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Таза суу бар, свет бар, жери дагы тегиз. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Фуркаттын центринен мады тарапка 500 метр жүрөсүздөр. Анан мына чоң трассанын оң тарабында жайгашкан Алиханов көчөсүнө кирип, жолдор асфальт, билесиздер, туугандар. Ушул Алиханов көчөсүнө кирип, түп түз 1 километр жүрүп барсаңыздар, сол тарапта сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган 5 соток жер участоктун алдына да келдим. Ош Алай трассасына деле жакын, туугандар. Эң негизгиси, жери тегиз экен. Узун турасы 20га 25 болуп калат. Кызыл китеби бар, документи так. Ориентирди сиздер Алиханов көчөсүнүн ушул чоң мечитин алсаңыздар болот. Кудай буюрса, мына чоң мечиттин эле жанында жашап каласыздар, туугандар. Анан караңыздар, мына үйлөрдүн саны деле көп. Кийин келип, ээси менен сүйлөшүп, дагы да бир толук маалымат алып, таанышып кетесиздер. Ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатып атам деди. Негизи эле жер алган адам азыр утулбайт, жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат, туугандар. Так, могул жер көчө, туугандар. Көчө бою могул жерден башталат дагы, көчө бою туурасы 20 метр болот. Анан бул жака узуну примерно могул жерге чейин 25 метр болот, 20га 25. Могул жерде дагы бир участок бар, анан ары жагы көчө. Ошол көчө менен Ош Алай трассасына чыгып кетсеңиздер болот. Жакшы, мына көчөдөн деле кааласаңыздар, бул көчөдөн деле кире бересиздер, бирок эң негизги көчө ушул. Кийин воротаны орнотуп, машинаңыздар менен үйдүн ичине кирип чыгып турасыздар. Условияларына келе турган болсок, суу бар, свет деле бар, анан канал деле могул жерде бар, туугандар. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Керек болсо, мына столбаларында прожекторлор деле бар экен. Кечиндеси жанып, освещение болуп, көчөлөрү жарык болуп калат, туугандар. Ушул көчө, могул жер, көрүп атасыздар. Так, дагы кандай маалымат берсек? Анан бир аз эле ылдыйракка пешком жүрсөңүздөр, Алиханов көчөсүнүн өзүнүн бир чоң бош орундугу бар. Ал жерге, кудай буюрса, мектеп менен бала бакча түшөт, туугандар. Кийин балдарыңыздар мектепке, бала бакчага пешком эле барып келип турат. Негизинен Ош шаарына деле жакын, бир 10 мүнөттө Ош шаарына азыр кеңири кирип барасыздар. Сонун жер, абасы таза, тынч. Анан караңыздар, жери деле тегиз, эч кандай бир уклон деле жок. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Баасы 22 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, дагы түшүрүп берет экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай сатылуучу жер участок издеп жүргөндүр. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм.